Урматтуу кесиптештер, бул өткөн чакырылышта биз анда бюджетный комитетте болчубуз. Бул маселени талкуулап жатканда 21-22де биздин бир каргашалуу окуялар болуп кеткенде, менин билишимче, эми бул комитет мүчөлөрүнө айтыла турган эле маселе болуш керек, ошол бюджеттин кээ бир каражаттары ошого которулуп кетилген деген сөз тастап бере аласыздар да, туурабы, Жора Сейитович? Ошол окуялар менен эске алуу, мындай депутаттарга буну алдын ала айтып кое турган маселе да. Ошондуктан кээ бир иш чаралар ишке ашырылбай, бирок жаңы иш чара деп койсом, ошолорго жасалбаган иштерге каражат бөлүнөт деп бизге айтылган болчу. Ошондой болду да, Жора Сейитович, в новом проекте да, жаңы токтомдо? Жаңы программада, ошо өкмөт азыр иштеп чыгып атабыз биз, экономика министрлиги, ошол программа толугу менен каражаттар менен болот. Ушул биз көрүп атабыз, мына 5 жылга 950 миллион сом каралган болчу. Ошондой көлөмдө эле, мен ойлойм, акча которулат ушул приграничный территорияларды, чек арада турган территориялар. Бүтпөй калган маселелерди ушу жаңы долбоорго киргиздиңер? Ооба, киргиздиребиз сөзсүз, себеби ар бир мамлекеттик органдардан алабыз, жергиликтүү органдардан алабыз. Эгерде дагы урматтуу депутаттардан да сунуш түшсө, биз дагы ошону эске алып, программага киргизебиз.